Бар, чалышы бар да, чалышы бар. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Жараткан Аллах субхана таала хамсындар пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Урматтуу мусулман тууган, бир туугандар, Аллах субхана таала насип кылса, бүгүн биздин Көсөрөк айылыбызда Алма деген участкасында бул Атабек Карим деген киши болгон, өтүп кетти, Алла рахмат кылсын. Ошонун уулдары Жанышбек бүгүн элги журтту топтоп, бир жакшы ниет менен эл журтка аш берип, бир той берейин деген ниетинде чакырган экен. Бүгүн ушу кеңешине келип отурук. Мына ушу туугандар менен, башкалар менен баардыгыбыздын ниетибиз эле ушу Жаныш кошкоп, Алла субхана таала элге журтка дасторкон жайып, дуа алыш. Бирок бул баланын ниетин Алла таала кабыл кылсын. Мына кечээ мен сүрүштүрдүм, кандай маслихат деп үстүнөн сүрүштүрсөм, уулдарына анан бир имарат салып, ошо үйдүн киришине жаңы үй салып, үй киргизүү менен тойлор экен. Куттуу баяндуу үйлөрдөн болсун. Мына ушул үйлөрдө тойлор болуп, Алланын жакшы ийгилик иштери болушун Алла насип кылсын. Анан бул балага Алла таала ден соолук берсин, туугандары менен бирге болуп, ынтымагы кетпей, арасына душман жетпей, тапканына береке берип, достору бар, туугандары, аке көкөлөрү менен ынтымакта жашат Алла насип кылсын. Мына Көк айылында азыр маслихат болсо, аксакалдар сүйлөсө, кайсы күнү той, кайсы күнү кандай кылабыз, ончо мынча конок болсо багабыз, элдин журттун абыры, бул сайдын абыры, элде журтта болгон нерсе, кылымдан бери болуп келаткан нерсе, дагы боло бере турган нерсе. Баардыгы эмне, Алланын тынчтыгы менен ниетибиз жакшы болсо, иншалла, баардыгы жакшы болот. Эң сөздүн жакшысы болсо, иштин жакшысы элде журтта болгон ынтымак. Каерде ынтымакта, элде ынтымак болсо, ошол жерде береке болот дейт. Балдарда ынтымак болсо, альхамдулилла, ошол жерде береке болот дейт. Мына ушу Карим акабызды биз көргөнбүз, аксакал атасын. Көксөрөктө бир ак аты болор эле, биз анча эле ушу көлдүн моюнда отурар эле жана көлдүн башында. Нары өтсөң деле токтотуп, бери өтсөң деле токтотуп, түшүрүп, чайын берип, жок, чайын берели. Болбосо тамак кылдырып, тетип козун союп, биз жылкы баккан атамдар, бул кишилер эми билет. Келип жүдө жанагындай эле да, сөз амал, анан адамдар менен жакшы сүйлөшүп, черин жазышып, ошо кишинин уулдарына, мына ошо кишилерден, мына ушунун балдары. Мына бүгүн Алла насип кылса, азыр аксакалдарга сөз беребиз, анан ошого карап маслихат кылабыз. Ошо мен айта турган нерсем, ишине ийгилик берсин, дайым жакшылыкта болсун, той кылана берсин. Ошо Алла кабыл кылсын баарыбыздардыкын. Бүгүндө тойлордо мен Курманбек немен Жанышты жакшы билем. Менин уулум катары, уулум менен тең туш катары мен атады Карим ака, Атабек абамы көрөм, Жака абамы көрөр адаммын. Бизге окшоп аса бар. Биз эми ошо небере чеберебиз. Биздин небере көптөн көп жашасын дагы. Жакшы ийгиликтер, жакшы тойлор бар. Ушу небереме той кылып атам мен азыр. Неберем чоң жигиттер азыр ушинтип отурду менин алдыма. Эй, чоң аксакалмын мен, Кудай берди мени эми. Кудай берди, Кудай күнү ачык, башка дайым ишиңе ийгилик, тынчтык, аманчылык, Кыргызстан дүйнөсү тынч болсун. Рахмат, уулум. Келген меймандарга өзүбүздүн сыйыбыз. Колдон келгенче даярдык кылып коюш керек. Ойлогон экен, рахмат, кам боло. Эми Алла таала биздики ушу тойдун ушул менен үрп адат кылган экен. Ушу той менен 2-3 сай бири бирибизди сыйлашып, урматтап өткөнгө ошондой шылтоо. Молодец, молодец. Ошого эми алдын ала даяргерчилик. Туугандар колдон келишинче ушу Жанышбайдын конокторун жакшылап күтүп, биз бирөөдү күтсөк, бизди бирөө күтөт. Туура. Болду, язың мен деп. Болду, ака. Язың. Биринчи мен язың. Көксөрөк айылы Алма участкасында Жанышбек үй салып, балдарына той кылып аткан экен. Тою кут болсун. Тою той кылансın. Бу Жаныш палбан өзү кичине болгон менен бу булак чабат бу да. Палбан бу. Ар тойдо куру койт, бир даста урат. Жок дегенде болсо үч эм кылат бу бала. Ушундай кылыгы бар. Анан тойлору тынч өтсүн. Мунун атасы менен бирге жүргөм мен, Карим ака менен. Карим ака менен нече жыл ээрчишип бирге жүрдүк. Мына энди атасын көрдүк эле, баласы да мына жакшы тарбия кылган экен, мына баласы ham балдарына той берип атыр. Тойлору тынч өтсүн, эл кезин, эл менен той. Тойлору ана кызмат кылайык. Мына конокко жазылдык, конок алабыз, Кудай кааласа. Көкселектин эли конокту жакшы баккан катар туруп, мына көрдүңбү? Бүтү конок, конок жетсе ham, жетпесе ham багабыз. Кудай кааласа, мен айткан ушу той тынч, аман эсен өтсүн. Рахмат. Той кылган Жанышбекке, туугандарына, ушу эли журтка рахмат. Эл тынч болсун. Мына болду, молдоке. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат. Жаныш, үйүң кут болсун. Жамандык көрбөй жерден, балдарың ыңгайын көрүп, кызыңа ымандуу күйөөлөрдөн, балдарыңа ымандуу кыздардан, келин бала экөөң тең карып, тең арып, ушу тойлоруңду жакшы өткүзүп ала. Экинчини мен жазып кой. Ана. Алхамдулиллахи раббил аламин. Баардык мактоолор Аллага болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Аллахка чексиз мактоолор болсун. Сиз менен бизди мына ушундай жарык маанайда, тойлордо, жакшылыктарда көрүштүргөн Аллах чексиз мактоолор болсун. Мына ушу бүгүн Жанышбек экөөбүз Алланын ыраазылыгы үчүн ниет кылган экен. Үйүнө үй кирди кылып, балдарына сүннөт той кылам деп ниет кылган экен. Алланын ниетин, максаттарын кабыл кылган болсун. Балдарына өмүр узун, береке берген болсун. Элибизге, журтубузга, мамлекетибизге, ислам динибизге кызмат кылган инсандардан болушун насип эткен болсун. Ушу үйлөрү куттуу, баяндуу болсун, тойканалар болсун. Аллахым ушул насип кылса, ушу келерки январь айынын, келеки жылдын январь айында 6 күнү той деп насият кылып атыр. Кудай кааласа, келип тойду жеп, ойноп кетиңиздер. Аллах баарыңыздардан ыраазы болгон болсун. Аллах жакшылыктарда көрүштүрүп, баарыбызга насип эткен болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Куш келипсиздер. Ушул Жаныш биздин кайныбыз Атабеков Жаныш. Бүгүн той кылып аткан экен, мына бүгүн мастатына келдик. Алла ыраазы болсун, үйлөр куттуу болсун, куттуу баяндуу. Алхамдулиллахи роббил аламин. Жараткан Аллахым ушу күндү насип кылган экен, баардыгыңыздар куш келипсиздер. Тойлор жакшы өтө берсин. Ушул жердеги өскөн ушу балдарга кылып аткан тойлоруна элдин алдыңкы балдарынан боло берсин. Парвардига Алла Таалам биз тилеген тилектин баардыгын Кудай бере берсин. Теберектен тебиз келе берсин, Алла Таала бере берсин. Тынч болоюк, аман болоюк. Амин. Аллахумма магфирли, Аллахумма вархамни, Аллахумма вафуни, Аллахумма варзукни бирахматика рахман дуалар тие берсин. Аллаху. Шу Кәрім тағамын ұлы. Жаныш ниет кылып, ушу үй салып, ушу бир балдарына ниет кылып неме болуп койгон экен, жакшы. Үйлөрү куттуу, баяндуу, бала чакасы менен өнүп өсүп, көпчүлүктүн катарында не болуп, тоюн жакшылап өткүзүп алсын. Өмүрү узун, ырыскылары балант болсун. Аллаху акбар. Ушу Кәрим аканын арбактары колдосун. Дайым ушу Жаныш мына үмүт кылып, элге той берем деп той берип атыптыр. Буларга чоң рахмат. Балдары чоңоюп, дайым үйлөрүндө тойканалар боло берсин. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Сиздердин куш келипсиздер биздин тойго. Ушул жерге бүгүн мастатка, мына мастат кылганыбыздын себеби 25 күнү союш, 6 күнү той, бир күндүк. Анан не дейбиз, ошо айткан молдакам ушулардын айтканына кошулабыз. Ушу жакшылык күндөр болсун, жакшы тойлор жакшы болуп өтсүн деп тилейбиз. Ушу үйлөрү куттуу, баяндуу болсун. Ушу алиги жанагы сүннөт тойго жатышкан бул ушу элдин керегине жараган жаштардан болсун деп тилейбиз. Ушу эң жакшы тойду өткүзүп бериштерди сиздерден суранабыз ушу. Ассаламу алейкум. Ушу тойдун күбөлөрү, бул бүгүнкү тойдун себепчиси Жанышбай. Бүгүнкү үйдүн үй кирдизи, сүннөт той экен. Үй тою, сүннөт тойлору куттуу, баяндуу болсун. Эми Алла Таала биздин мусулман элчиликте үрп адатыбыз бар экен, кичине оюндарыбыз бар. Айылыбыздагы элибиздер эки жактан келген меймандарды жакшындай тосуп узатайлык, тынч тойлор жакшы, тынч аман өтүп кетсин көпчүлүктүн катарында. Жакшы тойлордон болсун. Эки балдары Кыргызстандын керегине жараган жаштардан болсун. Ушундай тойлор боло берсин, заманыбыз тынч болсун, айылыбыз тынч болсун. Бисмиллахиррахманиррахим. Алла Таалага чексиз мактоолор, чексиз шүгүрлөр айтабыз. Пайгамбар Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдерге Алланын саламы жана бизден салам салаваттар болсун. Я Алла, Алланын кудурети менен ушул күндөргө жеткизгенине Аллага чексиз шүгүрлөр айтабыз. Энди бизге тагалар болот булар. Атабек тагаларды көргөнбүз, Карим тагабызды көргөнбүз. Улу Атабек тагамдын небереси Жаныш балбан куттуу, баяндуу үйлөрдөн болсун, ушу үйлөрдө жакшылыктар, тойлор гана болсун. Эми сүннөт тойго кезек, сүннөт тоюң ушу баланын өмүр жаны узак, рызкысы бийик болсун, ата энесине мээримдүү жигиттерден болсун, тойлору тойго улансын. Беши күнү конок, алтынчы күнү чабыла деген да бир күндүк. Иншалла, алхамдулилла. Жакшылыктар боло берсин. Иншалла, биз даяр конокко, конок багышка. Элибизде тойлор болсун, жакшылыктар болсун. Рахман Рахим. Мына бүгүн Атабек Карим менин акем болот. Ушунун баласы элге, журтка той берип, жакшы ниеттер менен той өтүп экен. Тойлорун ийгилик кылайбыз. Эл журтка кылайбыз. Токчулук болсун, молчулук болсун. Эсен аман ушу экөөнүн тойлору жакшылык, кырсыксыз тойлор өтүп кетсин. Ушу неберелери чоң жигиттер болуп, элге кошулуп, атактуу, урматтуу жеринен болуп жүрө берсин. Мына Жаныш мага күйөө болот, насип болуп калган экен, мага күйөө болуп калды. Мына элге аш оокат берейин деп, мына быйыл үйлөрүн салды. Үйлөрүндө мына небере тойлор болуп атыр. Небере тойду той булам, тою жакшы болсун. Беши күнү буга согум сойду, алтысы күнү булак чабылат, январь. Ушу тойлор жакшы өтө берсин. Неберемдин өмүрү жаны узак болсун, ырсыз балант болсун, келечекте жаштардан, жакшы жаштардан боло берсин. Алтынчы күнү бир күндүк оюну бар экен. Бир күндүк. Ошого бүгүн маслихаты. Алтынчы күнү, а? Алтынчы күнү. Жакшы, жакшы, жакшы. Майли, ниет кылган экен, жакшы. Канча конок жазып? Конок болуп атат. Конок жазып, конок жазып атыр. Узак узактагылардан. Чалып атаган жер кайер болду? Кошполот капарабыз дейт. Эң жакшысы ошо. Тынчам жакшы. Кошполот капарабыз. Ано место алып бошой элек, могу местоны жа жерде машина кыйналыш. Мыякта местону. Буяка чыга албайт эми, кыйналат. Машина тегиз. Тойдон эрте өткүзүп алса, буяка чыга албайт. Техника эми көп эле техника менен келет, кыйналып калат. Эми балдар, баягы мына жер өтө жакшы, көргөнгө да жакшы. Ат бат уруп кетти жок, тынч, өтө жакшы жер да. Машина урбайт, элге хам жыят. Элди ар ким нерсени айта берет. Тойгон адам тынч өтсүн, жыгыл тыгыл жок болсо, тойгон адам курсам да. Рахмат. Эң жакшысы ошо. Карим балдар той берип атыптыр да, өтө рахмат. Көп адамга той насип этпейт, насип этип ушу балага рахмат. Пешенесинде Алла Таала жазып койгон. Рахмат тапкан кан тойго берсин, өмүр жаны узак, ырыс сөз улук болсун. Дайым кылганы той болсун. Өмүр жаны узак боло берсин. Балдарына небере чебере мансап бере берсин. Тойду Кудай буйруган адам кылат, анан март кылат. Бай жүдө көп. Олар чыгымын ойлогондо коркуп кетет о. Кудай буйруп, ушу март той кылат. Тою той кыласың, тою казына кыласың. Рахмат. Эсен аман көптүн катарында өткөзсүн. Рахмат, рахмат. Бул бир элде той болсо, бул элдин абыры да. Мына Көксөрөктө бир убактында той көп болду, кийин ортодо токтоп калды, дагы мына той көп боло баштады. Рахмат. Жок да бизде ошо. Бизде жок болуп атыр. Бизде эң жанагы болуп калат. Той деген өзү президенттин буйругу бар, эмеси бар. Эките Мына эки депутат, мына Чыңгыз туруп, Чыңгыз, мына ошо ушуну көтөрүп, ушуну кылып, кылгыла бир ташарга, бул жерден жакшы жерге карагыла. Силер депутаттар колдоп берсеңер болду. Колдоп берсеңер, акчаны бөлүп берет. Болду, берет, тендерге коюп туруп, бирөө муну бирөө көтөрүп кетпес, бул өзүбүзгө калат ушул жердечи. Жакшы шипанды кылып, навести кылып, трибунаны кылып, пиано стоянканы кылып, стандарт кылып. Ушуну аракетин кылгыла, балдар. Баардыгыбыз мына, Кудай кааласа, той беребиз, аш беребиз али. Көп нерселер Жерде бар. дагы балдар көп жерде ушундай тойлордо жанагылар Чыңгыз. Кашарыкта бир күн ошону боюнча жана жолго жакын ошол жерде место кылайлык. Кашарыкка. А жери эми жанагы каксоодо жан чачын болсо эми сиңип кетет. Кудай бойт. Ташарыкка стадион ачабыз деп маслихат кылып атабыз азыр. Эки место болуш керек экен негизи. Местону чагал төгүп, бөлөк кылмак саксаңдар, отурушпочу. Жүр, жүр. Азыр өзү сахна кылып кашан терип койсок болот. Баарыңыздар бүгүнкү ушу Жанышбектин үй тоюна, сүннөт тоюна той кылам деген ниет максаттарын кабыл кылсын. Ушу бүгүнкү маслихат менен куш келипсиздер жалпыңыздар. Аллахым ушу Жанышбектин кылган ниеттерин, дуа тилектерин Алла Таала кабыл кылган болсун. Кандай ниет кылган болсо, кандай максат кылган болсо, Аллахым кабыл кылган болсун. Ушу бүгүнкү маслихатыбызда ушу келерки 2026-жылдын январь айында, 6-январь күнү. Кичине тамашабыз бар. Ошону келип ойноп, тамашаны чабып, бешикке аман эсен өткүзүп келиңиздер. Кудай кааласа, насип кылса, 5 күнү согум сойду. Анча мынча ояк бияктан келгендерге ыктыяры шарт бир 10дой, 10-15тей конок кылабыз, кудай кааласа. Ошо куш келипсиздер жалпыңыздар. Баарыңыздар ниетиңиздерди, максатыңыздарды тура кабылган болдун. Амин. Жакшылыктарда, жакшы күндөрдө, тынччылыкта көрүштү насип эткен болдун. Элибизде, журтубузда, мамлекетибизде Алла Таала тынччылык берген болсун, тынччылык болсун, жаман көздөн, жаман сөздөн, ушактан, кыйбаттан Алла Таала өзү сактаган болсун. Куш келипсиздер жалпыңыздар. Ким аксакал берди? Эң аксакал ким? Кудай тынчтыгын берсин, амандыгын берсин, ден соолук берсин. Баардыгыңарга эртеңки той тынч, аман, жакшы күндөр өтүп кете берсин. Ушулардын жакшы өтүп кетишине ушу турган өзүбүз себепкер. Той кылган адам бирөө, баардыгын жакшы өткүзө турган ушу турган ел. Ошон үчүн омин, ушу бактылуу күндөрдө, жакшы күндөрдө өтө берсин дейбиз. Аллахим, рахмат. Ассаламу алейкум, эл журт. 2026 жылдын 6-январь күнү Көксерек айылына тойго келиңиздер. Ушу көптөн бери кичине ниет кылдым эле ушу той берейин деп. Ушу тойго келип, 6-январь ушу бир күндүк ниет кылдым эле, бир күндүк улагы бар, чабып, ойноп күлүп кетишиңиздерди суранабыз.